Қанғармақтайым өпші. Қүресін жақсан, бүресін жақпайым бүресін. Көзетсі да бұты жерді кен ұмытпасын. Дені сіпайке жардан беріп жүрген мұқтаж болған жақпа қош. Ем тикток деген ал өмір бойы бізде бақпайды да тұралы. Айыздап кенді байбек. Мен өп көрілемесін. Ақша байлық үйі машина таблат. Гелайда азыр мұнау тикток қайлай популярды болып байлы, а мұнау білесің ғой сен сүйірім деген жайлы, соны болып тұр, мұнау шоңын келсең жырдап көрігілі қанды болып кен. Давайте. А мүмкін біз тағы сағы ұшып мен жылыз болып көтші мүмкін бұл. Кені көпшілік ұшы шығарма мен орид, сен де орид ұқшысың, мүмкін кел, жырдап көрігілі. Давайте. Білесің ғой сені сүйірімді, қаласаң арнап берем жүрегімді, азапқа салып мені қинамашы, сүйемін жаным сенің бір өзіңді. Сенің бір өзіңді дейді. Саламатсыздар, құрметті көрермендер, қандайсыздар? Рамазан айында сіздерге жағымды салам жолдаған бұл әлбетте Сол ТВ каналы. Әлемі бүгін бізде қонақта мына шул ырларды соның бір нұқтарда елге жеткіріп жатқан көпшілік жастардың арасында өзінің орнын таба алған. Бүгін менде қонақта менің класташым десем де болады, Таластың сұлусы Ақмөрі Аида қонақта. Сен менің жүрегімді елеп алған, сен маған масың, сен маған масың. Қап-қара көздер, айтылды сөздер, жүрегіңді ашсаң жүрегіңді. Сен менің жүрегімді елеп алған, сен маған масың, сен маған масың. Қап-қара көздер, айтылды сөздер, жүрегіңді ашсаң жүрегіңді. Папа полюбила, парня наманила. Протягу полюбила, она ее половина. Си папа полюбила, парня наманила. Протягу полюбила, она ее половина. Кызыл өрік, кызыл өрік, сүйіп қалдым мен сені көріп. Кызыл өрік, кызыл өрік, қойчу маға көңіл бөліп. Таластықтар, барбыз бі? Саламатсыздар. Қандай іштеріңіз жақсы ба? Жақсы, рахмат. Қырғызстанға қош келіпсіз. Қаяқтарда жүрдіңіз, ошол бойынша сөйлетші. Москвада 2 жыл еңбектендім, анан бұл жаққа өзім мекеніме. Сағынып келіп қалдым. Емне жұмыс менен алектенчісіз, ошол жөнінде сұрайыншы. Москвада ар қандай жұмыстар менен алектендім. Ақырқы учурда, бала караучы. Демек балаға жақын оқшайсыңар, балаға қарағанда. Мен үйдің ең кіші болғандықтан балаға жақын. Азыр қандай ойлайсың, балаға қандай тәрбие беріш керек? Ем біз деген чоң ойлап қалдық та, ошол нәрселерді білшіміз керек. Кішінекей баланың психологиясын білуіміз керек та, қандай емнеге қызығып жатқан болса, ошол тармақта ошол жақтан жардам берген өскөмө. А көпчүлүк ата-энелер мисалы үчүн балдары бир нерсеге кызыкса деле, ал нерсени алып бербей, болбойт деп көбүнчө урушуп, анан дал ушу колубузда турган могул экөөнү кошкондо бир 50,000-40,000 ал. Ушул телефонду берип койлу, отургузуп коюшат да отуруп тур, көрүп тур деп. Ушул нерсе туура деп ойлойсузбу? Жок, бардыгын өзүнүн эмеси телефондо да карматса болот, бирок убактысы менен бардык нерсени өзүнүн убагы менен мисалы 1 саат, 2 саат ба, 1 сагатка берсе болот. Мисалы үчүн жанагы сиз азыр карап аткан кичинекей балдарга да сиз дагы уюлдук телефондорду берип коесузбу? Жок, мен көп бербейм. Мен көбүнчө аракет кылам алар менен мамилелешкенге, сүйлөшүп алар менен. Мисалы чогуу сүйлөшүп отурганга телефонду кармакпайм вообще. Кармакпайсыз э? А мынакей 2 жыл болду деп калдыңыз. Бул жакта окууну бүткөндөн кийин эмне менен алектенчүлүңүз? Бул жакта деле ар кандай жумуштарда иштечүмүн, анан 2019 Москвага барып эмгектенип жатам. Эмнеден кыйналдыңыз? Эми баягы өзүңдүн үйүңдө, өзүңдүн мамлекетиңде болбойт да. Эмнеден кыйналдыңыз? Мен ал жактан барганда баягы өзүмдүн мекениңде болбойт экен, бул жакта бардыгы абасы, өзүнүн бардыгы мындай оригиналгы. Оригинал. Жегенде да аябай, бул Москванын погодасы жакты, бирок Кыргызстанга жетпейт экен да сезону. Бардык э. Анда азыр өкөз ырдап баштаганыбызды дагы көбүнчө сонун ырларды баягы билим албасак деле э, эми жеткирип ырдай албасак деле ырдап атасыз. Ай-ай-ай, эзилип өттүм, алтыныма өзүңдү күттүм. Салам достор, силер үчүн сонун жаңылыгым бар. Бир айдын ичинде туура тамактануу боюнча арыктоого чакырам. Бирок көпчүлүккө жагып атат, арасында баягы жаман нерселерди да жазгандар бар. Кандай болуп жатат деги эле ушул тараптан сүйлөңүзчү.
мага негатив жазгандар да бар, жакшы жазгандар да бар анан. Мен аларга айтарым, эми бардыгына бирдей жага албайм да. Ар ким көз караш ар кандай. Бирөөсүн жаксам, бирөөсүн жакпайм, бирөөсүн жаксам деген сыяктуу. Буга көз карашым нормалдуу. TikTokту ачуунуздун негизги максатын сурай кетелик. Бул TikTokту ачканым мурун башка аккаунт менен TikTokто отурат болчу. Анан бир кызга суранган болчумун, мени бир аз эми көтөрүлгөнчө жардам берип койчу деп анан жазсам деген вообще окуду, бирок вообще жооп бербеди. Белгилүү эле, белгилүү. Жок, белгилүү эмес, бул бир 10,000 подписчиги бар кыз болчу да. TikTokто. TikTokто анан эми мен бир аз көтөрүлгөнчө жардам берип кой десем, алар вообще окуду, бирок жооп бербей койду. Анан ошондон улам айткам да, мен сенин деңгээлиңе кандай максат коймосо да жетем депчи. Анан ошол нерсе түрткү болгон мага. Адам канчалык эми болсо да жөнөкөй болуш керек да. Канчалык өссө дагы, жогоруласа дагы, көйгөккө жетсе да буту жерде экенин унутпасын. Негизи эле мына ушул TikTokту дагы баштаганымдын себеби Эмис Бөрөбаев ага себепчи болду деп калдыңыз. Мына ушул дагы да болсо жардамга муктаж үй бүлөлөргө дагы кайрымдуулук жаатында жардам берип турасызбы? Колуман келгенче аракет кылам. Анткени мен мурун Кыргызстанда жүргөндө анчалык муктаж болгон жандарга бар экенин көп билбейт элем да. Анан Москвага барганда баягы карантин учурунда Эрнис байке жардам берип жүргөн муктаж болгон жандарга. Ошондо билдим да, муктаж болгон жандар аябай көп экен. Азыркы тапта көп болуп атканын да. 20-дан ашып калдык, 25-ке жетейин деп калдык. Анан максаттарыңыз бар эми алдыда? Эми TikTok деген ал өмүр бою бизди бакпайт да турабы? Алдыга койгон максаттарым, пландарым бар. Буюрса ишке ашканда айтам да, ага чейин пока айтып кетип ишке ашса анда сиздин дагы башка тилдерди ырдагандарыңызды дагы көрдүм. Анан мүмкүн болсо ырдап берсеңиз кандай болот? Биз балким тагдыш кичкентайбыз. Кичкентайбыз э, келиңиз. Биз канчага чоңойсок деле баары кичинекей ойнобуз э. Биз балким тагдыр үчүн күрөшүүгө кичкентаймыз, сол үчүн жыламай жүр мени унаткан кичкентайбыз. Өмүрдө муңаймоо мен сагынбаудун жолу жалгыз. Биз балким тагдыр жаса бизде кайтар жолугарыбыз. Эмне толкунданып а колдорду тетирип жакшы эле? Жакшы эле. Кичкентайбыз деп калдыңыз, үйдүн кичисимин деп калдыңыз. Өзүңүз жөнүндө маалымат алгым келип атат, үй бүлөңүз жөнүндө. Мен үй бүлөдө үч бир тууганмын, эң кичүүсү агам эжем бар. Ошо. Үйдөгүлөр таласта эле? Үйдөгүлөр баардыгы Москвада. Москвада жашайсыздар э баардыгыңыздар. Демек азыр шаарга келдиңиз, бир аз өзүңүздүн ишиңизди бүтүрөсүз да кайра кетип кетесиз. Кайра кетем. Качан турмуш жолуна аттанайын деп жатасыз? Кудайдын буйруганда. Азыр инстаграмдан көп адамдар жазса керек, көп балдар. Эми ачык айрым экенсиң, жакшы эле экенсиң деп жазат, бирок көптөрүнө жооп бербейм да, анткени себеби тааныбагандыктан ал адамдарды. Анан пока азыр бул жактан ачып окуганга деле убакыт болбой эле да, бирок жазгандар бар. Сиз мына ушул Бекжан Темирхандын ырларын э жакында эле баягы TikTok тарткан кыз жөнүндө чыкты, Арсландын ыры. Дагы кайсы ырчылардын ырларын ырдагыңыз келет? Негизи мен көп ырчылардыкы менен мага көбүнчө жакканы Бекжан Темирхандын ырлары менен көп ырдайм да. Мүмкүн болсо Бекжан Темирхан. А мындай жазышып турасыздарбы? Жок. Жазып көрдүңүзбү? Жазып көргөн эмесмин. Эмне үчүн жазган жоксуз? Анткени бизде баягы канубузга сиңип калганда кыз киши биринчи кадам таштабаш керек, кыз киши биринчи мырзаларга жазбаш керек, сүйлөбөш керек деген нерсеге көз карашыңыз кандай? Бул нерсеге если действительно кыз жакшы көргөн болсо жазса болот. Анда Бекжандын ырынан ырдап бербейсизби? Кандай дейсиз? Бекжандыкын, Бекжан Темирхандыкынбы? Ооба, Бекжан улуу болсун. Ошо жанагы жок жок деген бул ыры али чыга элек, бирок бул эмеси да. Жок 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 сени бербейм эч кимге, бар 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 жүрөгүмдө бир деме. Сен анамын, сени жаным башкадан. Негизи эле мына ушул TikTok тармагында дагы каражат табуу мүмкүнчүлүгү барбы? Канча сом тапса болот, ошолор тууралуу айтсаң. TikTokтон ага если аракет кылса тапса болот реклама боюнча. Бирок TikTok өзү за просмотр төлөбөйт азыр. Москвадан да эмеси жок азыр. Сиз эч нерсе албайсыз, акча акча түшпөйт? Ооба, бул рекламага эле азыр. Рекламаларды демек жарнама көбүрөөк кылып атасыз. Жазбы? Келген болсо ооба кабыл алууна кетип атам. Башы канча? Секрет болсун.
мен көптөр бар реклама боюнча сураганда мен айтам да личкага кайрылла, мен ошол жактан чогуп берем. Айбек, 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 айлыңа издеп келдим айбек, шарттарыңа макулмун деп сүйөмүн, жолук салып алып калчы айбек. Эң сизди популярдуу кылган баягы видео бул айбектер жөнүндө болгон, э? Айбек деген адам дагы сиздин баягы жашооңузда орун алса керек, э? Эмне үчүн дал ушул айбектерге арнадыңыз? Жок, бул ыр бар экен да, мен алып эле анан тартып койгом анда. Өзү бул ыр бар экен болчу. Көпчүлүк кызыгып, э? Жакшы, анда Айбек аттуу мырзаларга дагы бул ыр жакшы бир белек болду окшойт, өтүп кеткен 23 февраль менен келаткан 9 май майрамы менен, э? Эптеп кутулуп кетели. Анан Аида айтсаң, негизи эле жашоодо ар бир адамдын алдыга койгон максаты болот да, ошол максатка жетүү үчүн болушунча күрөшөт, бирок күрөшүнүн алдында көптөгөн тоскоолдуктар пайда болот. Жашоодо эмнеден көбүрөөк кыйналасың негизи эле? Жашоодон максатка жетүү үчүн эмне сага тоскоол болот? Баягы азыркы учурда көп нерсени айтышат го, акча чечип калды деп. Талантың болсо деле, таанышың жок болсо ал нерсе калып кетет да. Балким ошол нерседен. Тааныш жоктугу үчүн көп нерседен. Бардык нерсени акча чечкендиги үчүн. Ошол нерседен. Бардык нерсе келбей да ошол акчага такалып калат, э? Жакшы. Буюрса бардык нерсе орундалат деген ойдомун. Дагы бир чыгарма суранайын, э? Мүмкүн болсо бир аз узунураак болсо биздин көрөрмөндөргө дагы. Узунураак. TikTok-ко байланыштуу бир мүнөт алган тартылат да, ошондо мен ошого эле эметем да. Ошондо эле жаттап коебуз. Жок, ошол эле. Кээде текстерин карап ырдан кеирлердин чанкени билбегендиктен. Көпчүлүк кызыккан ырлар кайсы? Көпчүлүк кызыккан. Көбүрөөк баягы көрүүчү топтогон, көбүрөөк жакшы деген лайк алган. Жана метронун ичинде ал только 4 часа эле болчу, аны мен мындай эле сочинять этип эле баягы таластыктарга таасып койгондугум үчүн ошолорго арнап эле эметтим. Таластыктар чын эле жанагы айткан сөз чынбы? Ошону сен сурайынчы. Өпкө дегенби? Жок, бул нерсе андай деле эмес, просто адамдын мен өпкө деле эмесмин. Дал ушул таластык мырзаларга арнап атайын Аида өзүнүн баягы калемине таандык чыгармандагы айтып берейин деп жатат. Андыктан таластык мырзалар, экранга жакындап келиңиздер. Бул чыгармадан кийин сиздердин да баягы жүрөгүңүздөрдө эмнегедир бир нерсе жанат деген ойдомун. Мен баламын таластан, Манас атам тараптан. Таң калбаңыз эч качан, таарынсаңыз таластан. Биз силебиз тыр менен, биздин талас кооз кенен, барып калса таласка күл чатайга той кенен. Бул кимдики, өзүңүз жазгансыз? Мен өзүм жазам. Сиз ырдагы жазып коесузбу өзүңүз, э? Кээде илхам келгенде. Илхам кел. Дагы башкалар барбы? Өзүм жазганмын. Эй, өзүңүз жазган. Бар, бирок азыр эсимде келет. Мүмкүн телефондо болобу, бир жакта болобу? Бир куплет телем ондай кыска кыска кылып мен жазам да негизги. Ошо кыска кыскадан окуйм. Сиздин талантыңыз дагы бирөө ачылып келеп атыр анда. Азыр эмне ушул телефондордун жардамы дагы аябай бизге көп пайдасын тийгизип атат. Себеби өзүбүз илхам келген убакта жазган ырларыбыз да калып калат. Анда келиңиз, сиздин жагымдуу бир чыгарма окуйсузбу, э? Келиңиз. Мени карап калып жылмайып күлөсүң, неге мынча эки жүздүү жүрөсүң? Мен жакпасам ачык айтып койсоңчу, ошол сага жакшы болот көрөсүң. Ай адамдар, калып күлгөндү коелу, ичи тарлык жамандыкты жоелу. Кичүүлөргө үлгү болуп биз дайым анча-мынча сыйлашып да бололу. Жакшы. Ыр жазганга да кызыгат окшойсуз, э? Ооба, бул мен көбүнчө жашоодон алып ошол нерселер жазылып калат да, көбүнчө жашоодон алынган нерселер. Ата энеңизге арнап дагы жазган ырлар барбы? Бар. Мүмкүн окуп бересиз ошо. Бизди жарык дүйнө алып келген бул албетте биздин ата энелерибиз, эгерде бар болсо, э? Мен сизге арнайм ушул ырды угуңуз, бар болот, бир аз чыдап туруңуз. Акча, байлык, үй, машина табылат. Кабар дайым, ага чейин сиз дагы аман эсен болуңуз. Биз буюрса чоң үйгө да жетебиз, элдерге окшоп биз машина тебебиз. Ошол күндү көрүүгө Кудай өзү буйрусун, ага чейин жаман оорусу коорда болбосун деген сыяктуу кыска. Эмне үчүн да ушинтип чыгармалар жаздыңыз? Баягы апаңыз, экөөңүздөр эле окуп жүрөсүздөр, э? Апаңыз айылдабы? Өзүңүздөр менен апаңыз эле барбы? Москвада. Москвада, э? Ушул чоң үйгө жетебиз, автоунаага жетебиз деген кыялдар дагы дал ушул чыгарманын арасына камтылыптыр.
жазылышын тарыхына токтолсок. Тарыхым бул просто баягы азыр биз Москвада иштеп жүргөндүктөн ошо уялабыз деп жүрөбүз. Ошол нерседен болуп чыккан болчу да. А Таласта өзүңүздөр мүмкүнчүлүктөр барбы? Жок, Таласта. Таласта жок, э. Демек максат уялыш керек, э. Буюрса баардык орундалат, э. Көбүрөөк аракет кылсак, үй да болот, машина да болот. Эң башкысы апа экениңиз жаныңызда экен, ошол бир чоң бакыт десем да болот, э. Анда биздин маегибиз дагы соңуна чыгарда, сизге ийгиликтерди каалайлы. Рахмат чоң. Өзүңүз баягы толкунданып, жашы окшойсуз, баягы көзүңүздөн жалангандан кубанычтын гана жашап жүрсүн. Сизге чоң рахмат, анда келиңиз сиздин жалпы баягы сүйүктүү көрөрмандарыңызга, Айбектерге, Таластык мырзаларга болобу, сизден жагымдуу бир каалоо тилек болсун. Каалоо тилек болсун. Баарыңыздарга чоң рахмат, ар дайым жүзүңүздөн жылмаюу кетпесин. Мен сиздерди жакшы көрөм. Ушул каналга катылып кетиңиздер. Ал эмне жүрөт, бул эмне жүрөт, үйүн толо колхоз байлар, кошуналар күлөт. Мен байкуш жүрөм, итке окшоп жүрөм, тамак жасам, үй шыпырам, күнүгө жүдөйм.